Рахмат, урматтуу, урматтуу депутаттар, саламатсыздарбы? Мына кечиндеси көрдүңүздөр, интернет булактарында мына Тик Токтогу жаман нерселерди көрсөтүп, бул Тик Ток деген биздин жаш муундарды жаман жака, идеологияны бура турган болот окшойт. Эми, Алмаз Акунжанович, мына маданият, маалымат министрине тапшырма берип, ушул Тик Токтун жаман жака бурмалап атканы боюнча иш алып барбайсыздарбы? Эми уят го, мындай көрүп туруп, бул үй бүлө менен кантип көрүп атат. Анан кийин бул жерде биздин мамлекеттин улуттук баалуулуктары, улуттук саясаты да болуш керек да. Ошону карап аткан тармак эмне кылып атат? Башка өлкөлөрдө жок го бул Тик Токту андай көрсөтө тургандар. Өзбекстан, Казакстан дегенде. Ушуга көңүл буруп койсоңуздар же чакырасыздарбы? Рахмат.